Атасынан айрылды, атанын баркын түшүнөт. Апасынан айрылды, апанын баркын түшүнөт. Баласынан да айрылды, баланын баркын түшүнөт. Азаптарды көп көрдү бул элди ойлой турган киши деп атпай журт, кыргыз калкыңыз бул сизден көптү күтүнөт. Демек, ишенчин актап калкыңын, иштеп бериңиз күчүрөп. Where are you now? Where are you now? Улуу тарыхты канатына алган, улут болуп сакталган, урпактарынын мурасына калган, уңгу сөздөн кеп салган, байыртаң экен үчүн күйгөн эр Манастын уулубуз, байырлап ата журтун сүйгөн, жоголбосун уңгубуз. Кан майданга да төшүн тосуп барган, кайра тартпай душмандан, калкым үчүн деп чагылгандай жанган, кайратынан жанбаган. Ай, Кыргызстаным, сенин ачык болсун асманың. Баарыңыздар уже тууган урукка чогуу иштешкендерге, региондорго айтыңыздар: шайлоо таза өтүш керек, сатып алуу, сатуулар деген болбош керек. Мындан ары ар бир кандай шайлоо болбосун, мейли жергиликтүү кеңештерге болобу, мейли жогорку кеңешке болобу же болбосо шаардык кеңештерге болобу, элди анан саясатчыларды биз көндүрүшүбүз керек. Сатып алуу, сатуу деген маселеден кетиш керек баары. Биздин өнүккөн өлкөлөрдөн эмнебиз кем? Биз деле ошолордун аркасынан өнүгүп, ушундай элди көндүрүп, таза шайлоо өткөрөлү деп, баардыгына мындай мээлерине сиңирип коюшубуз керек да. Анан ошондон кийин 1-2 жыл таза шайлоону өткөрүп көндүрсөк эле, андан кийин анан бизде дагы өнүгүү пайда болот, тынччылык пайда болот. Мына, үчүнчү революция кылдык, 30 жылда үчүнчү революция болду. Муну, ушунун баардыгы келип шайлоодон чыкты, туурабы? Шайлоодон, ызы чуудан чыкты. Эми мындан ары революция болбосун, таза шайлоолор болсун, иштерди да таза иштейли, мындай коррупциясы жок.